Ассаламу алейкум, менин YouTube каналымдын катталуучулары жана Telegram каналымдын катталуучулары. Кимде ким Телеграмга каттала элек болсо, описанияга Телеграм ссылкасын коюп коем, ушул жака катталсаңыздар болот. Себеби YouTubeка чыга элек жумуштар биринчи орунда ушул Телеграмга чыгат. Мен бүгүн сиздер менен без вложения бир жумушту талкуулагым келип жатат. Азыр бул сайтка катталганды көрсөтүп берем. 110 рубль без вложения алып, андан 24 саатта прибылин алып, акча чыгарсаңыздар болот. Ошол боюнча жаңыдан көрсөтүп берем. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, себеби акча чыгарууну да көрөбүз. Бул жерде «Регистрация» деген баскычты басабыз. Андан кийин бул жерден, мына жерде «Начать регистрация» деп турат, ушуну басып туруп, бул жерге логин жазасыздар. Мисалы, англис тилинен жазабыз, логин жазабыз. Бул жерге болсо почта жазабыз. Бул жерге пароль түзөбүз. Пароль түзүп алгандан кийин бул жерде 5XWAF деген тамганы бул жерге кайталап жазабыз дагы, «Регистрация» деген баскычты басабыз. Бул жерди сохранить этип алсак болот. Мульти аккаунт кылганга болбойт экен, ошондуктан дароо башынан баштап көрсөтүп бере албадым. Регистрация болуп киргенден кийин ушундай болот. Бул жерден болсо кошелегиңиздерди привязка кыласыздар. Мисалы, мен Киви кошелекту номерин жаздым, анан мындай «Привязка» деген кнопканы басып койдум. Payeer кошелектун логинин жаздык, анан кайра «Привязка» дегенди басып коесуздар. Эми бул менюну бассаңыздар, бул жерде менюда бонустарды ала турган жерлер бар. Мисалы, мына бонус 1 сааттан кийин алат экенмин, бул бонусту 6 сааттан кийин алсак болот. Бул жерден «Получить бонус» дегенди алып көрсөтүп берейин. Мына «Получить бонус» деп жашылды басып эле алып коебуз. Ушинтип үч жолу ушул жерден бонус алабыз. Андан сырткары бул жерде сервинг көрсөк болот. Анан могул жерден промокод аласыздар. «Промокоды» деген жерге мен промокод жазып коем. Ошол промокодду жазып туруп, «Активировать промокод» десеңиздер, сиздерге 10 рубль берилет. Мына элдерге берилип аткан 10 рубль сиздерге дагы берилет. Ал акчаларды мына «Криптовалюта» деген жерге кирип, ушул жерден көрсөңүздөр болот. Сиздерге 100 рубль берилет автоматически, мына жериңиздер 100 болот. Анан промокоддон 10 рубль берилет да. Ошол 110 рубльди сиздер бул жерден «Выберите товар» дегенди басып туруп, мына 10 до 1500 рубль деп турбайбы, ушуну басасыздар. Андан кийин бул жерге болсо 110 деп туруп, мына жерге «Купить» кыласыздар да. Купить кылганда сиздердин бул жериңиздер 110 болуп калышы керек. Менде уже 153 болду, себеби мен могул жерде собрать этип, мына түшкөн прибыль уже «Собрать» дегенди бассаңыздар, мынакей, достор, менин 100 рубльду жанагы товарга койгонум. Андан кийин 53 рубль снимать этип алдым эле, ошону дагы реинвест кылып коюп койдум. Реинвест кылганда, мисалы, сиздердин балансыңыздарда могул жерде 30 рубль турат, ушуну чыгарып алсаңыздар болот. Либо бул жерден азыр менюнун ичинен мына «Пополнить баланс» дегенди басып туруп, ушул жерден мына балансыбызда турган 30 рубльди пополнить кылып, могул жака өткөрүп алып туруп, анан кийин бул жака реинвест жасасаңыздар болот. Мына «Криптовалюта» дегендин ичине киресиздер дагы, бул жерден жазасыздар. Мына жерде турган 50 рубльду эмнерге жазып, «Купить» дегенди бассаңыздар, реинвест кылган болуп саналасыздар. Азыр биздин баланста 30 рубль бар. Ушул жак тараптагы акчаны биз чыгарсак болот. Акча чыгарыш үчүн бул жерде «Вывести деньги» дегенди басабыз. Андан кийин биринчи эле кошелекту привязка кылып алганбыз да, ошондуктан мына жерде «Выберите куда» дегенге Payeerди тандайбыз дагы, бул жерге 10 рубльдан, нет, 30 дегенде жанагы бизге берилген 100 рубль чыкпайт да, ошодон бизге прибыль берип атпайбы, ошол чыгат. Бизге азыр 100 рубльден канча прибыль берилди, мен билбей калдым. Ошондуктан могул жерде азыраак сумма жазып көрөйүн, балким. 10 деп көрөйүн. Жанагы реинвест кылып атып, бизде немесин көрбөй калдым, прибылин. Давайте эртең чыгарып көрөйүн. Азыр болсо мына 30 рубльди реинвест кылып коеюн. Бул жерде кошумча, мына жерде «Пополнить баланс» деп, мисалы, Пайерден, Кивиден бул жака акча дагы киргизсек болот экен. Мисалы, мына жерден Пайер дегенди тандап, Фри касса либо Пайерден киргизет экенбиз. Мына номерди скопировать этип алып туруп, Пайерге которобуз, ушул Пайерге. Ой, мынакей, достор, могул жерден «Пополнить» деп, могул жердеги балансыбызды бул жака которсок болот. Ал үчүн мына «Окей» дегенди басабыз. Бул тарапка өттү. Эми мына «Криптовалюта» дегендин ичине киребиз дагы, «Выберите товардан» биринчини тандап, бул жака 30 рубльди жазабыз, анан «Купить» дегенди басып коебуз. Ошондо биз мына реинвест кылган болобуз, 183 рублубузду реинвест кылдык. Эртең, кудайым буюрса, вывод кылганды көрсөтүп берем дагы.